манас аэропортунда мыйзам бузуу фактылары аныкталды келтирилген зыяндын суммасы дээрлик 6 миллион сомду түзөт бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы билдирет маалыматка ылайык мыйзамсыз аракеттерди манас бажысынын контрабандага жана бажы эрежелерин бузууга каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери укмкнын алтынчы башкы башкармалыгынын кызматкерлери менен биргеликте аныктаган хдф жоопкерчилиги чектелген коому алымсыз соода жол жобосуна жайгаштыруу менен алкоголдук ичимдиктерди тамеки буюмдарын жана тамак аш жазықтарын алып келген оқ алымсыз сода дүкенін текшері учурунда бажы шарттарында декларацияланбаған товарлар ошондой эле яйеп өлкөлөрүнө сатылған товарлар ички керектөө үчүн чыгаруунун бажы жол жобосына жайгаштырылбаганы аныкталган төлөөгө тиешелүү бажы төлөмдөрүнүн суммасы 5 миллион тогуз